Кытайлык ири компаниялар Казахстандагы долбоорлорго каржы салууга кызыктар. Бул тууралуу ишкерлер бир кур бир жол темасындагы инвестициялык семинарда маалымдашты. Казахстанга инвестиция тартууга арналган иш-чарага 60 ашуун кытайлык жана 20 ашуун казахстандык ишкана катышты. Семинардын алкагында ишкердик топ өкүлдөрүнө Казахстандагы чет өлкөлүк инвесторлорго түзүлүп жаткан шарттар баяндалып, Кытай менен ортодогу стратегиялык өнүгүү планы тааныштырылды. Аны менен бирге президенттин элге кайрылуусунда аныкталган 6 багыт тууралуу да айтылды. Жалпы семинарда казахстандык компаниялар кытайлык ишкерлерге металлургия, тоген, энергетика, мунай, химия, уна, логистика тармактарындагы 17 долбоорду тааныштырды. Кытай инвесторларына эрекше көңүл бөлөбүз. Кытай инвесторларына өзгөчө көңүл бөлөбүз. Анткени биздин маңдайыбызда жайгашкан ири коңшубуз жана стратегиялык өнөктөшүбүз. Кызматташуунун тартымдуу багыттарына транспорт жана логистика кирет. Жанагы негизги багыттардын бири болуп саналат.